Elbaşı kardeşim. Ташиев улдары менен биргеликте баатыр энелерди куттуктады. Бүгүн 8 март күнү УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев тарабынан дээрлик 30 жылдан бери салтка айланган баатыр энелерди сыйлоо азем өткөрүлдү. Жалал Абад шаарында уюштурулган майрамдык иш-чарага миңден ашык энелер катышып сыйланды. Дээрлик 30 жылдан бери сиздерди 8 март күнү бир аз болсо да манайыңызды көтөрүп, ак батаңыздарды алууга аракет кылып келдим. Эми бул саамалыкты келерки жылдан баштап менин уулдарым улантат. Балдарым дагы энелерди сыйлаганды, апаларга урмат сый көрсөткөндү үйрөндү деп ойлойм. Балдарымдын балдары дагы күнү келгенде бул салтты улантып кетсин, деди Камчыбек Ташиев. Камчыбек Ташиев тарабынан дээрлик 30 жылдан бери 8 мартта баатыр энелерди сыйлоо аземи өтүп келет. Бул жылыда миңден ашык баатыр энелер чогултулуп, адатка айланган майрамдык салтанат уюштурулду. Аземге Камчыбек Ташиев катышып, куттуктоо сөзүн сүйлөдү. Мен сиздер менен ар дайым айтып келем, дагы бир ошол сөзүмдү кайталаймын. Сиздер менен жолукканда мен ошол кубанамын. Сиздер менен жолукканда ошо апамды көргөндөй болуп өзүм дагы сүйүнөмүн. Сиздер менен мына 30 жылдан бери ар 8 мартта жолугушабыз. Ушул сиздерге куттукташабыз, сиздер менен баарлашабыз дегендей. Ушул күнү 8 март күнү мен бардык жумушумду, бардык жагын таштап сиздердин алдыңыздарга келем. Сиздерден башка, баатырлардан башка эч кимди мен куттуктабайм. Бир гана силерди куттуктаймын. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен урматтуу апалар, баш ийип айтамын. Камчыбек Ташиев өз сөзүндө баатыр энелерди сыйлоо салтанатын келерки жылдан баштап эки уулу улантарын билдирди. Быйылдан баштап ушул баатыр энелердин тоюну, баатыр энелердин майрамын өткүзүүнү өзүм тараптан токтоттум. Мына мен ушуну айтайын дедим. Себеби, урматтуу угандар, мындан ары мен ушул баатыр энелердин майрамын өзүмүн балдарымда өткүзүп беремин. Балдарым мындан ары ушуну өткүзүшөт. Ушу балдарымдын экөө чоңоюп калды. Булардын дагы үй бүлөлөрү бар, бала чакалары бар. Мындан ары эми ушу балдарыма тапшырамын. Куда кааласа, булар ушул мени көрүп, менден үлгү алып, булар дагы мага окшоп 30 жыл баатыр энелердин тоюн өткүзсүн. 30 жылдан кийин балдарды өткүзүп берсин. Булар дагы ушу мендей болуп 30 жыл баатыр энелерден бата дубасын алсын, тилектерин алсын, жакшы ой тилектерин алсын. Мына 30 жылдан кийин мына ушу балдардын экөөнүн уулдары бар, ошо уулдары чоңоет, ошолорго өткүзүп берип, алар дагы уланып кетсин. Энелерге Ташиев тарабынан 1990 жылдардан тарта уюштурулуп келе жаткан сыйлоо аземдеринин архивинен көз ирмемдер тартууланды. Жылдыздардын коштоосунда ыр белектер тартууланып, майрамдык аземге келген ар бир энени Камчыбек Ташиев куттуктады. Алдыдан Сеймен Бешикей, абак болпаганда дайым күтүшөт, камчы чай берет. 8 мартта бизди куттуктайт деп. Рахмат камчыга. Ден соолук каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Мындан дагы 30 жыл чай берсин. Дагы 50 жыл чай берсин. Ошону каалайбыз. Себеби маткерлердин баардыгына ушунтуп жылга чай берет. Бергенине жараша Аллах Таалагам жакшы берди, мына Кудайга шүгүр. Өмүр берсин, озур берсин. Мындан биягына дагы иши илгери болсун. Дайыма Камчыбек Ташиев Кыдыршаевичтин ден соолугу да чың болсун. Эли үчүн, жери үчүн кылган кызматтарын Аллах Таала дагы бааласын, элибиз дагы бааласын, биз дагы баалайбыз. Ташиев Камчыбекке рахмат. Бизди мына бүгүнкү күнүн эсептесек, күн өтө берет экен. 30 жыл бизге ушул майрам тосуп берип турат аялдарга. Рахмат. Дагы өмүр узун, ден соолугу мындан ары 5 боло берсин. Өзүм эми чоңойдум деп балдарын алып келип, ошого өткөзүп
Эми мындан ары балдар бизге майрам тосуп бере турган болду. Ар дайым ушундай жакшылыкта жүрө берсин, эл үчүн иштей берсин. Энелерди сыйласа, ата-энеден пат алса, бала эч качан жаман болбойт. Кен сокта дуңгатта деле берсин. Сен үчүн рахмат Ташиевке. Эми мындан балдар силеткен аны да Кудай бүлсө көрөбүз. Ооба, тиштик болсун. Кудышаев ич ушу бизди ушунчалык өзүбүздүн балабыздай кылып сыйлап неткенине рахмат. Өмүрү узун болсун. Биздин сыймыгыбыз болуп жүрө берсин, агарып көрсүн. Ата-энелер муну энелерди колдогон үчүн Кудайым алгулум деп атат. Дайыма иши алды да боло берсин а. Ушул нерсени уюштурган Камчыбек Ташиев өмүрү узун болсун. Немеси бийик болсун, иши илгери болсун. Башын таштан жарасын. Биздин Кыргызстандын жолборсу, арстаны дейбиз. Дайыма көргөндө, бүгүн жанынан көргөндө ашыкча кубанч менен көрдүм. Бул иш-чараны келерки жылдан баштап Камчыбек Ташиевдин уулдары тарабынан улантылмакчы. Айбек Исабеков, Темирбек Тойчубаев, Аскар Маматисаков, Регион. Ел башкарган. Рахмат. Ден соолук берсин.